Ата, апа, алты баланы сизге тапшырдым деп туруп, мен сарайга чыктым. Азыр ошол жерде көргөзөм. Өзүм салган сарайыма чыгып, жылтырак мен муунуп секирдим. Дагы бир участок алып алды деген доолуктарды айтып атышат да. Кандай комментарий бересиз ошого? Булар жалган. Төрт участок эмес, биз сатып алганбыз. Пенсияга чыктым, эмнеге чыгарбайт, аны кетирбейт? Эмне ашып кетти го тоюп. Дагы эле жейт. 1,5 жылдан бери какшатып укпай атыпсыздар, анан эмне кылат? Жок, ким укпайт? Прокуратура. Ош областында өтө көп экен ушундай немелерчи, коррупцияларчы. Тааныш тамыры болду. Түнкү саат 11ге чейин уруп, 9:30да мойнума алдырып, сен үйдү өрттөдүң, сен төлөйсүң деп болуптур деп, мен өзүмөн кетип, өлүп аткан жерден. Бул киши айтып койсо, сиздер ал башка иш боюнча алып келип муну сабап атасыздар. Мына ушул. Жок, аны сабап атасыңдар деп азыр эми аны тактабайлыбы биринчи? Бере албайм маалыматтычы, жер айтып берет. Турак жайга бербейсиздерби? Турак жайга мен катчымын, мен бере албайм. Бир саркабыздан эчки багат элек, ошо эчкимди көтөрүп алып, ээрчитип алып, жетелеп алып баргам. Айнана, мынаны алып союп же, мага эптеп чек берип кой. 2 гектар спорт аянтчасы деген аймакка кирип, бүгүнкү күндө менчиктештирилип кетиптир да. Салам, достор, биз Ош областына караштуу Кара Кулжа районунда турабыз. Бул жерге келгендигибиздин негизги бир өзөгү ушул Кара Кулжанын тургундары көп жылдан бери жетпеген чындыктары, ушул жерге болгон муктаждыктары, жерге байланышкан коррупциялык мыйзамсыз жагдайлары тууралуу бизге кайрылып сурангандыктан, дал ушул жагдайды сиздерге чагылдырып, ачыктап берүү үчүн келдик. Алдыда биз сиздерге ушул жерге байланышкан мыйзамсыз жагдайларды ачып беребиз. Менин аты жөнүм Кайыпкулов Камчыбек Жумабаевич, 46 жаштамын. Каякта турасыз? Ушу Кара Кочкор айыл өкмөтүнүн тургунумун. Бизде мына элдин көйгөйлү 30 жылда чыркыраган чындыкты таппай, эл эмне кылышын билбей үшкүрүнүп отурган кези. Стадион мектебинен деп 2 гектар жер бөлүнүп берилген. Айыл өкмөттөн 2006-жылы токтом чыккан. Токтомдун негизинде 7 гектар 2007-жылы Кара Кочкордо бир эле 2007 азыр көрөсүздөр. 2007-жылы 7 гектар жер бөлүнгөн. 5 гектары турак жай үй курууга, 2 гектар стадион мектеби менен деп. Ошону 7 кишиге мыйзамсыз сатып ийген. Ким? Айыл өкмөт. Айыл өкмөттө иштеген катчы Өмүрзак Кымбат кыянатка пайдаланып, өзүнүн баласына 7 сотик жер алды. Азыр ошону көрсөңүздөр болот. Документтериңиздер барбы? Бар, бардыгы бар. Неге тостуңуздар муну? А буягы четине сатылып баштагандан баштап анан тостуңуздарбы? Сиздер көрүп турган мына жер былтыры Асилбекова Жайнагүлдүн атынан деп токтомдун 2005-токтомдун негизинде жасап берген кызыл китепти. Ушул Жаанбаев эми Акназардын атынан деп алынып. Каерге чейин тоскон? Мына бул 7 сотик. Ушунун аркасынан көйгөй жүрсөм, былтыры ушуну Кыргызбаева Мадина кайнагасынын үйү Жаанбаев Ырысбай аканын үйү күйүп кетсе, сен өрттөдүң деп мени УРОВДга чейин алып барып туруп, мени Карлай доомат коюп, Бишкекке чейин арызым кайрылган. Кайерде өрттөнгөн? Үй ылдыйда өрттөнгөн. Азыр бул чекти былтыры ушул президентибизди жер кодексинин эмесин коркпостон кайта мен арызданып келгенден кайта коркпостон кайта ушуну кайта тозуп, былтыры күздө тозуп, кайта мынантип тозуп койду. Мына адилет мыйзам каякта? Ушуну бизге чындык жагынан чечип бериңиз. Бул жер спорт аянтчасына бөлүнгөн жер, кадимки эле элдики. Элдин жери. Мына жерге барата коюлган, баратаны кече бузушкан. Ошо айыл өкмөтүнүн трактору келип бузган. Буга да чара көрүлүп берсин. Өкмөт трактор келип эмнеге бузат? Биз мына жерге беде айдайбыз деп. Мен беде айдаттырбай койгонмун. Себебинен де мына жерде беде эге турган эме эмес. Бу жерден баягы канча-мынчалар чыккан беде айдайбыз. Беде айдай албайт. Тура берсин. Качан бизге стадион, мектеп түшөт, анан кийин ага чейин тура берсин. Турпа сапырылып тура берсин. Ойнойт дедим. Жаш балдар. Сиз коргоп калыпсыз, а? Мен коргоп калдым. Эмне болгон бул жагы? Анан бул жагы 2010дон бери турак жай салынып, үйлөр түшкөн. Мына ауылдан башка буяк 7 кишиге мыйзамсыз тартылып берилген. Кайсы жер? Мына үйлөр. Бул кимдин үйү болуп калат? Бул мына жердеги Эркулов Илимбек деген үйү. Качан курулган бул? Бул 2012-жылы, кече ремонт бүткөнгө 3-4 жыл болду. Анан мына жерде айтып берейин. Мына жерде айыл өкмөт өзүнүн кыянатчылыгы менен пайдаланып, мына жерге Айыл өкмөттөгү Өмүрзак Кымбат. Катчы. Айыл өкмөттү мына бул иштегенден катчы өзү Асанов Каныбек, мына жерден төрт киши, мына жерден эме, парикмахер, магазин салабыз деп, мына жолдун мынагы Алайкуга кеткен центральный жолдун 18 метр жерге кирип, булар мына жерге өзүнүн кыянаттыгы менен бул жерге 1,5 сотиктен жер алышкан. Анан былтыр арызданып келип, Оштон комиссия эме келип, райондон киши келгенде мен айттым. Айтсам эле, ошол жерден жок деп таанып кетишти. Мына жер, мына жерге чейин тозулган болчу. Мына азыр мына киши да чыгып турат. Мынау да чыккан. Мына өзү 7 соток анадан нарак эле. Өзү мыйзамдын, бирок площадканын жери бул. Площадка мына жерден кеткен. Мына жак 18 метр ДЭУнун жолу. Бул трасса. Ушунун буягы площадка, мына 2 гектар полный сатылып кеткен. Мынанын аркасында да сатылган. Анан мына көргөн Ким бул? Мына здание ушул баргы эме, Автандил аканын үйү. Бул айыл өкмөттөн Асанов Каныбек досу болот, ошодон сатып алган экен. Бул жабык. Булар Ошто жашайт. Мына здание 2 жылдан, былтыртан бери стройкасы, мына тургузуп, заборду салып, ичине үй салды. Бул площадканын жери бул дагы. Жана 2 гектардын. 2 гектардын ичинде. Бул дагы мына площадканын жери. Ушу площадканын 2 гектары, мына жерге чейин 2 гектары берилген. Бул ушул Кара Кочкор айыл өкмөтүнүн катчысы Өмүрзак Кымбат эже жер кодексин бузуп, кыянатка, өзү законду билип туруп, ушу жерге өзүнүн кичинекей баласына ушу чекти тозуп, мына азыр деле иштеп жатат. Коррупция. Жанагы айыл өкмөттүн катчысы деген Кымбат, э? Ушул Кымбат эженин жери ушул. Бул бак кылып коюптур го буякта. Анысы аз келгенсип, мына мурун мына жерге чейин берилген 2 гектар. Азыр селедок түшкөн үчүн 4 сотик кем болот. Анан мына жерде трактор тазалай турган, селедок тазалай, мына жерден мына жол калтырылган. Муну былтыры тозду мына. Катчы тосту, айыл өкмөттүн иштеген. Бул тозду, буга МЧС жооп бериш керек. Уялбай ошодон чек алды. Канча чек алат, канча сатат. Ой, Кымбат, Кымбат, Өмүрзакова Кымбат. Катчы. Оны эч ким бульдозер менен сүрсө деле кетире албайт. Ал эми мен канча үй алат, жер алат, сатат, кайта жер алат. Ушундай да. Аны эми койчу, мейли, мейли деп коебуз. Мейличе, мейли тапса мейли деп коебуз. Айта албай эле жүрдүк. Эми айтышка туура келди да. Айыл өкмөттө иштеген адамдар өздөрү жер алат жыл сайын. Жер алат, алат жер. Жерлер толуп атат. Бар неме кылса деле толуп атат. Я. Эми эмне деп айтат элеңиз ушундай адилетсиздик болуп атса? Ошо мен ушу бир кичине бир чындык болсо, адилеттүү болсо, айыл өкмөтүбүз баардыгы адилеттүү болуп, ушу чындык болсо эле бизге ошол. Баардык ушу арыздарыбызды канааттандырып карап берсе, бизге ошобуз. Буга чейин 3 площадка сатылган. Үчүнчүсү бул. 30 жылдын ичинде мына бул айыл өкмөттүн мына 1 гектардан ашык жер стадиондун элдин жерин чекке сатып ийген өзүнүн кызыгы менен. Экинчиси мына бул Ал Фуркан мечити берилген. Анын тегереги кеңири эле. Илгерки мектебибиз эле. Мектеп ылдый жака көчүрүлүп кеткен. Ошонун тегерегин чекке берип, наркысы болуп, анан кичине футбольный жерди алып калабыз деп, биздин мына жерде акелерибиз бар эле футбол ойногон. Аравандан келет эле, Нокоттан, Жалал Абадтан ар жерден келип футбол ойношот. Ошолор чуркап акимге барса, районго барса, тили бир болуп чечилбей келди 30 жылдан бери. Анан кече мен чуркап турсам, ошо акелер айтты: "Камчыбек, сен муну кандай аласың? Биз басак, район караба койду, айыл өкмөтүнүн, райондун, областтын тили бир экен" дегенден мен барсам, ошол акелердин айтканы туура чыкты да. Анан мен анан былтыр ошону чуркап стадионду айдаттырбай эме кылып жүрүп, 8-жерди сатып аткан жерге бардым. Элдер, жаштар кол коюп берген. Ошол кол менен 20 күн өтө электе ан жерден бирөөнүн үйү күйүп кеткен. Жаманбай Ырысбай аканын, Россияда жүргөн жарандын үйү күйүп кеткен. Аны ошонун иниси Жаманбаев Сейтек, анын келини Кыргызбаева Мадина ошо жерди алып, мени коркутуп үркүтү менен ошо үй Алланын әмири менен күйгөн ал. Ага барыбызга караңгы, ал токтон кеткен. Ошону күндүзү күйгөн үйдү сен өрттөдүң деп мени карлай доомат кылып, саат 3:20 өткөндө. 19-май күнү иштеп аткан жерден, стройкада, балам багамда стройкада иштеп жүргөн жерден үч милиция келип, алып барып, ошо үйдүн жанына алып барып, Жигулиден сразу Нивага салды, Нивадан милицияканага алып барды. Өздөрү калды. Тергөөчү экен. Анан кийин эмне болду десем, бассаңыз эле деп башка сөз сүйлөгөн жок. Милицияканага барып, начальство да эмне болду, айткылачы десем, иштеген жок, азыр күтүп туруң деди. Саат 5тен 40 өткөндө мынаяктан ишти бүтүрүп, үч милиция менен барып, мени саат 6дан баштап урган, түнкү саат 11ге чейин уруп, 9:30да мойнума алдырып, сен үйдү өрттөдүң, сен төлөйсүң деп болуптур деп, мен өзүмөн кетип, өлүп аткан жерден оозума суу кетпей, суу бергиле десең, гүлгө чачып аткан сасык сууну ичиришип, урган адамдар уруп мени. Анан кийин үйгө келдим. Түнкү саат 12де келип, тил кат жаздым. Ким менен уруштум, кандай, полный жазып туруп, этегине ата, апа, алты баламды сизге тапшырдым. Мен алты балам бар. Быйыл, Кудайга шүгүр, Алланын куласы үчүн, жети балам бар. Алты баланы сизге тапшырдым деп туруп, мен сарайга чыктым. Азыр ошол жерде көргөзөм. Өзүм салган сарайыма чыгып, жылтырак менен муунуп секирдим. 2,20 бийик сарайдан секирип, тизе менен түштүм. Анан кийин экинчисинде мен 12де тил катты жазган, 5 таң атып кетти, 5 болду. Мен уже муундарым титиреп жазып, 5тен 20 өткөндө, анан ошол экинчи муунуп атканда, экинчи, быйыл 11 түзүп аткан экинчи балам: «Атам, эмне болуп атасыз?» Ал туалетке чыккан экен эртең мененчи. Анан кийин ошонун сөзү угулгандан кийин, Алланын амири менен барып, өзүмчө өзүмө келдим. Жаштарга звонок кылдым. 6да, эртең менен 5:40та эч ким турган эмес, баары звонок телефондорун алган жок. Анан мен бир тил катты паластын бастырдым дагы, бир тил катты алып, ушу жаштарга көргөзөйүн деп, эки жашка жолуктум десем: «Камчы ака, сиздин алты балаңыз бар, ушул стадионду чече албай, алам болуп, өзүн өзү өлтүрүп алды, сөзүңүз башка атыңыз калбайт, өзүңүз да жашсыз, балдарыңыз да, ойлоңуз», — деп туруп, анан эмеге сиз Камчыбек Ташиевке барам деп аттыңыз, бирок айтып аткам, мен кайрылам дегем десем, ошентип туруп, анан кийин баягыны уктум дагы, балам кетип аткан экен, балам паластын таянында эме бар, тил катты алып туруп, апаңа көргөзөсүң дедим дагы, иштеген жеримен 5000 акча алып туруп, Өзгөнгө барып, Өзгөндөн ары мен Бишкекке бардым. Бишкекке барып, президентке, сот министрине, сот, прокуратурага, 120 депутат, азыр 90 депутат болуп калды, билим берүү министрине, алты жерге арыз таштадым. 21 эме күнү, май күнү, бүгүн как раз бир жыл болду. Бүгүн мен баардыгын тапшырып, ушул өрттөгөндөн результат эмесин алып алайын деп, ошол сот министринин алдында жүргөн жерде уже тамагым. Сот министри кайсы сот министри? Жогорку соткобу? Согорку сот министр. Жок да андай. Жогорку соттун төрагасы. Эме, төрагасы. Жогорку соттун төрагасы. Төрагасы, ошого эмем, результатымды алып, документтери бар, мен ошону кайрылып туруп, анан ошол күнү, мына бүгүн июндун 2си, бүгүн тамагыма бир мындай пирожки менен суу өттү. Ошодо туруп, саат 4төн канча өткөндө мени урган эмелер, милициялар, урган адамдары көрүп калдым. Ошолор барды дагы, мени, мен видеокамерага кирдим, видеосу бар, наблюдение эмеге кирдим да, чыкпай койдум. «Бергең», — дейт. «Чыкпайм», — дедим. Видеонун маңдайында турам. Бир саат турду. Анан кийин бир Бишкектин Каерде камерада турду? Жогорку соттобу? Ооба, ошонун. Бишкекке барыштыбы? Бишкекте. Анан ошол аппаратта Азыр өтүп кетсин. Шеф, айда тезирээк. Берек турасың. Болду, жок. Берек, берек. Машина. Азыр машина. Анан ошол жерден саат 4төн 20 өткөндө баягы балдар, урган балдарды көрүп калдым да, сразу эле ичкери кирдим. Анан ошол жерде бир эки кыз иштеп атыптыр. Мен буякта ишим бар десе, ишиң кыздардан сурады. Иши жок бул экен деп, алар эмесин, занавескасын түшүрүп койду. Анан ошол жерде турдум. Өзүм чарчап, наркы берки эме кылдым дагы, куп кола түштүм, өзүм жоготтум. Сиз чалбайт белеңиз? Жөн турсаңыздар. Анан кийин эменин, Бишкектин ГАИлары, эки сотрудник ГАИлары кирди, честь берди. Сиз ушул эмеге, сиз милдеттүүсүз, сиз чыгыңыз деп, ошолор алып чыкты мени. Кимдер алып чыкты? Бишкектин эки ГАИы. Инспекторлор. Инспекторлор ал чыкты дагы, баягылардын машинасы. Мен отурбайм дедим. Силер фактический документ менен мени салгыла дедим. Мен эртең булар азыр кетип атып өлтүрүп коюшу мүмкүн дедим дагы, анан кийин 1-Май РОВДсуна бардык. Ошол жерге барып, бирөөсүнүн паспорту бар экен, бирөөсүнүн удостоверениеси бар экен. Ошол аркылуу анан мени салды. Анан ошол жерден антип мынтип 7 болуп кетти кечки маал. Мен барбайм дедим. Мен элдин көйгөйүн мен чечип туруп кетем. Мени эмнеге алып кетип атасыңар десем эле, ал жерден кишени алып чыкты да, кишенге салып туруп, буту күч зомбулук менен салып туруп, мени Кара-Кулжага алып келишти. Анан кийин менин азыр президенттин алдында УКМК Камчыбек Ташиевдин да прием кылган. Ошол жерде арызым бар. Кирип чыкканмын. Баардыгы бар. Мен азыр 20 алдым. Мен ушул боюнча адилет мыйзам издеп, кечегиде эми алар биринчи барып эле прокуратурага баргам. Прокуратура айтты: район карадыбы? Караган жок. Областка айттым. Областка эми анда областка барың, прокуратура. Область чечпесе, биз чечебиз деди. Ошонун көйгөйү маселеси менен мына бир жыл өттү. Эми азыр анча мынча карапайым адамдар: силер, сен дагы эмнени баштап атасың, сен эмне кылып атасың, азыр коркут үркүтүү менен мен президенттикке ответ жаза албай койдум. Түнү болобу, күнү болобу, мойнуңа пакетти кийгизип, чала өлүк кылып уруп коет дегендер сөздөрү болду. Сени өлтүрүп коет деген сөздөрү болду. Ким кылып атат аны? Ушун жарандары. Баягы айыл өкмөт Асанов Каныбектин жерлерди саткан ошол площадка, ошол тиши эмеси бар, колу бар. Ошонун жээни Касымов Улукбек деген кече площадкада: сени атам, сени өлтүрөм, сен нокотек, сен тентип келгенсиң деди. Бу жерде айыл өкмөт, Сары-Булак айыл өкмөтү, Кара-Кочкор айыл өкмөтү, Ак Кыя айыл өкмөтү бир. Мен ата тегим мына Ак Кыя айыл өкмөтүнө. Биз атам иштеп келип, атам мына жерде иштеген, өкмөттө иштеген, пенсияга чыккан. Ушул мына Кара-Кочкордун этегинен башына чейин бул кандай киши, баласы кандай киши, кандай тарбия бар. Мектепке барып, мектептен сурасын, бул 11-класс бүткүчө чейин жүрүм туруму кандай? Ошону караган жок бул орган адамдары. Нарак берякта карабай эле бул Кыргызбаева Мадинанын заказы менен булар ишти бүтүрүп, азыр ошо үйдү да көргөзөм. Каерден барганда полный көргөзөм. Анан мен ата энем ыйлап 74 менен 70 69 ата энем ыйлаганынан мен псих больницага жаткырганга аракет кылдым өзүм өзүм. Мен эмне үчүн мен психмин? Муну айткан адамдар да соттолуш керек. Эмне үчүн ошол, мисалы, мен арыз берип койдум да, Бишкекке, нарак беракка берген үчүн мен псих болсом, менин баягы арызым каралбайт экен. Булар ошогон ойлоп туруп, ошол жака атака кылыптыр. Мен аяктан мойнуму алдырышкан да уруп атып. Адилеттик мыйзам барбы? Анан мойнуңузга алгандан кийин эмне болду? Мойнума алгандан кийин калтак жеген эртеси Бишкекке качып барып атпаймынбы? Бишкекке барып, Бишкекке ошол алты жерге таштап атпаймынбы? Сизди алар кантип билип калды Бишкекке кеткениңизди? Бишкекке кеткенимди мына жерден ошо таксист бар. Таксисттен да сурайсыз. Таксистти барып коркутуптур. Сен каяка? Мен билбейм, өзгөң алып келип 5000 пулун алып майдалап салдым дептир. Айтып берет ал эке деле, мени ука каяка кеттиң? Мен сени анын билбедим, билген жок дейсиң. Мен чыктым, өзгөнгө бардым, өзгөнүн ары кеттим. Өзүбүздүн акелер. Алты жерге деп атасыз. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаровго, Кыргыз Республикасынын премьер-министри Мариповго, Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Зулушевго, Кыргыз Республикасынын соттор төрайымыны Бакированы, МВДнын начальниги Ниязбеков, Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытов, ГКМнын башчысы Ташиев. Ташиевке киргенимде мени прием кылды. Отделичи. Азыр Ош облусунун прокурору Сегизбаевка жазыпсыз, Ош облусунун Кара-Кулжа районунун акими Дыйканбаевка жазыпсыз. Арыз жазылган. Ушул арыз жазып таштаганыңыз ушул да, э? Урматтуу президент Садыр Жапаров, ден соолук иштериңиз жакшыбы? Сиздин кабыл алууңузду Ош облусунун Кара-Кулжа районунун чиновниктери төмөнкүлөр. Эми толтура экен, мунун баарын детально окубай эле коелу. Президенттен жооп келдиби анан? Президенттен мына каты келген. Эмне деди? Катта. Катынын ичинде мынаны көрүң. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппараты, Ош облусунун прокурору, Ош облусунун Кара-Кулжа районунун Кара-Кочкор айылынын Жаңы Чек көчөсү, Кайыпкуловго деп президент жолдомо берип атат. Могу прокуратура менен губернаторго жиберип атат да ошондо, э? Ооба. Алардан эмне келди? Эчтеке келген жок. Канча убакыт өттү? Андан өтүп, Оштон, эме, райондон, акимчиликтен келди. Эмне деп келди? Анан Оштон бирөө келиптир, өкүл болуп, органда деди. Анан фамилияларын жаздым эле өткөндө, каяны таппай атам. Анан мына жердеги акимчиликтин катчысы бар, секретаршы, Жээнби деген фамилиясы эле, ошо Тирикчиева. Ошол келди дагы, сен бул, мен айттым, 2 гектар ушундай ушундай болду десем, угуп туруп, анан эмне үчүн сен караган жок, эмне үчүн сен муну, ким үйрөттү сага, аркаңда канча киши бар деп, менин алдымда булар мага сот болду. Сот болуп, мына жерден эме кылып, катчысы: «Сенин аркаңда канча киши бар, мына жазууну сага ким үйрөттү?» деп, мени кайта булар соттошту. Мына жерде ошол Жаанбаевдин Оштогу акелери, мен билбепмин, ошолор 100% катышты. Алар уже формальный болуп атпайбы, булар өзү топтойт дагы, именно келип туруп мага эмеге, коштомо звонок кылыптыр: «Кайыпкулов Камчыбек соседиң каякта жүрөт?» «Үйүндө», — десе, анан булар Ошко звонок кылып, анан кийин район, область, эме, райондун акимчиликтен келип туруп, анан бул жерде чогулуш кылып атпайбы. Мен элди чогултат элем, ошол жерде журтту чогултат элем. Чогулуштун жыйынтыгы эмне болду? Жыйынтыгы, чогулушу ошо боюнча кетти. Карап беребиз деди. Карап берсеңер, 2 гектар. Эми ушундай азаптын баары ушул 2 гектар жердин сатылып кеткендигин айтып чыккандыгыңыз үчүн болуп атабы? Айтып чыккан үчүн зомбулук, коркутуу, үркүтүү, калтак жеп, «Тентип келдиң, нокотек» деген сөздөрүн угуп, кечеги акыркы мына жерде атам сени деген үчүн, мына ат дедим, элди топтоп туруп, площадканын ортосуна аткыла дедим. Мына ошолордун фамилиясы бар. Мына жерде Асанов Каныбектин жээни болот, бир тууган жээни Касымов Улук. Булар дагы жерди алган атасы убагында. Ана жерде совхоздун төрт кара кой той топтоочу жерди, 2 гектардан ашык жерди ээлеп алышкан. Ошого окшогон чиновниктер жерди ээлеп алып, анан коркутуп, үркүтүп, бул адилеттүү мыйзам, элге чындык керекпи? 30 жылдан чыркырап жүрөбүз. Мына анысы аз келгенбиз, мына 3 жылдан бери үч площадка сатылды, үчөөнүн мына үчүнчүсүндө да. Булар өнөкөткө айланып кеткен, өнөкөткө айланып кеткен. Элди эмне кылышын өздөрү билет. Булар мыйзамды бузуп, өздөрү президент, өздөрү сот, өздөрү прокуратура. Буларга жаза, адилеттүү мыйзам чечип берсин, суранам сиздерден элдин атынан. Эми, урматтуу көрөрмандар, биз дагы бул жерде ушул Кара Кулжанын Кара Кочкор айыл өкмөтүндөбүз. Мына ушул жерде айыл өкмөт башчы Эргешев кадимкидей мыйзамдуу токтом чыгарып берип атат. 2 гектар жер ушул спорт аянтчасы, мектеп, бала бакча, социалдык объектилер курулсун деп бакыйтып токтом чыгарып берип атат. Эми бүгүнкү күндө Тура туруңуз. бул кишилер азыр Анан ушул жерден айтып кетейин, эмне үчүн ошол маалда Эргешев Бедалбай ака 1 гектар 32 сотик деп токтом чыгарып бербейт? Бүгүнкү күндө 1 гектар 32 Биз ошондо жер деп мейли элек, биз башында айтып 2 атат да. гектар силерге берилди мектеп, стадион менен деген үчүн эл ушуга ызылдап атабыз. Эми азыр ушул жер, бул жаран айтып аткан жер, үйлөр тигил жаңы курулган үйлөр экен. Ушул жактан курулуп, 2 гектар спорт аянтчасы деген аймакка кирип, бүгүнкү күндө менчиктештирилип кетиптир да. Мына ушул жагдайдан улам ушул жаранга бир топ коркутуу, үркүтүүлөр, басымды биз көрүп турабыз. Эми азыр тийиштүү мамлекеттик жетекчилерге, ошол укук коргоо органдарына барып, маселесин кабыргадан коюуга, алардын бул боюнча бүгүнкү күндөгү жыйынтыгын сиздерге алып берүүгө аракет жасайбыз. Мына. Анан ушул жерде негизи эле биз көрүп атабыз, ушул жер көйгөйү Кыргызстанда абдан орчундуу, актуалдуу маселе. Бирок жер маселесине келгенде, бизде мамлекет бүгүнкү күндө карапайым элге жер бербесе, өкмөт жер бербесе, анан бул жер берген жерлердин баары ушундай жең ичинен сатылып, жең ичинен туугандарга, башкаларга бөлүнүп кетсе, анан адилеттүүлүктү орнотобуз деген мамлекеттик жооптуу адамдар бүгүнкү күндө бул нерсеге кандай реакция кылышы керек? Ошолор ишенип коюп аткан адамдар бүгүн бул жакта ушундай аталаны чалып атса. Анан айла жоктон бизге кайрылып, үнүбүздү жеткизүүгө, чоңдорго көргөзүүгө ушундай бир суранган карапайым элдин үнү. Бул ачуу кыйкырык, жан дүйнө кыйкырыгы болуп атат. Мына ушуга эми тийиштүү жетекчилер реакция кылып, туура бир кадамдарга барат деген үмүттө биз ушул элдин үнүн чагылдырганга аракет кылып атабыз. Анан, апалар, бул жакта да топтолуп калдыңыздар, сиздерден да бир эки микрофон сунайын. Сиз Мисалы, ушу чек эле, үйдүн чеги, балдарга чек, үч Участок алышыңыздар керек, э? Участок алышыбыз керек ушу. Канча балаңыз бар бүгүн? Сегиз неберем, жети неберем бар. Балдардын баары үйдө. Жети небереңиз канча балаңыздын уулу? Үч балам. Үч балаңыз бир үйдө жашайбы? Ооба, үч балам бир үйдө жашап атат. Үч келин? Ооба, үч келин. А келиндер кантип батышат? Келиндер кантип батышат? Жүрөт да, айла жок. Сиз өзүңүз жакшы Жок болсо, анан жүрөт да, кысылып тыгылып эптеп тиргилик кылып атабыз. Тартипти өзүңүз карайт экенсиз анда. Тартипти өзүм караган менен эми неберелер чоңойгон сайын бири бири мушташат да. Анан эмне болуп атат? Сиз кандай деп айтып Кандай атат? деп Биякта айтышым? кандай иштер жүрүп атат? Айыл өкмөт ушу бизге окшогонду карабайт. Ушу алат, кайра сатат, акчасы барларга берет, ушу акчасы жоктор бизге окшогондор кала берет ушу. Канча жылдан бери турам дедиңиз эле? 30 жыл болуп калды. Үч Очередте балам- турганыңызга? Ооба. Эми могу сиз көрүп атасыз, угуп атасыз, могу үйлөр бакырайып, бир жакшына болуп, Ооба, бакырайып. кооз түзүп түшүп атат. Эми эмне деп айтасыз ушуларга? Кандай көргөндө, кандай абалда каласыз? Кандай абалда калат элем? Настроение болосуң, кыжалат болосуң. Ушу менин балдарым да ушуларга окшоп үй салап экен, тиргилик кылап экен деп өзүңчө ниет кыласың да. Анан пособие жактайт. Пособие жакта болсо, ошо пособияны токтотуп койду. Ким деген, ким деген токтотуп койду? Эми ошо мына жактан, айыл өкмөттөн, Соцпомощь советтен, пу? Соцпомдор, ошолор токтотуп коюптур. Канча балаңыз бар? Үч уулум бар. Чоң Москвага кетип калды, чек жок. Эми ортончу балам бирөөнүн үйүндө отурат, үй жок, чек жок. Чек десең эле, ана мына мындай эл бербейт да, чек жок бизге. Анан мындай байлар, эмелер болсо, көп алып атат, чектерди алып коюп атат. Кандай алып атат, билбейбиз, бизде пулубуз жок да, ала албайбыз. Кимдер алды? Айыл өкмөттө иштегендер кимдер чек алды буяктан? Мен билбейм, ошону айтып атышат да, алып атышат, мынтип атат. Жана катчынын жери бар турбайбы биякта, айыл өкмөттө иштеген? Мен онун жери бар экенин көрбөдүм, бирок эме да, мен өзүм балдарыма чек ала албай кыйналып. Канча балаңыз очередте турат? Очередте эки балам бар, Олжобай жана Сезбек деген. Ошо чек Канча жок. жыл болду очередте турганыңызга? 2012 жылдан бери эле жылда эле арыз таштайбыз, чек, чек деп эле арызданып атабыз. Сөз болуп жаткан Өмүрзакова Кымбат деген айыл өкмөттө иштеген катчынын азыр иштеп аткан мекемесине, айыл өкмөткө келдик. Жогорудагы суроолор боюнча жооп алып көрөлү өзүнөн. Кара Кочкор айыл өкмөтүнүн жооптуу катчысы Өмүрзакова Кымбат Курманкуловна, саламатсызбы? Менин атым Улукбек, фамилиям Карыбек уулу, журналистмин. Сиз Өмүрзакова Кымбат өзүңүзсүз, э? Ооба. Айыл өкмөттө иштейсиз, э? Жок, катчы болуп иштейм. Бизде бир эки суроолор болуп атат. Сиз айыл өкмөттө иштеген жаран, иштеп аткан кызматкер катары, жергиликтүү тургундар бизге 30 жылдан бери участок ала албайбыз, чек ала албайбыз деген сөздөрдү айтып атышат. Ошол эле учурда адилетсиздик болуп, айыл өкмөттө беш алты айыл өкмөт менен иштеген Кымбат Өмүрзаковна деген аял өзүнүн төрт баласына участок алып, бир жылда төрттөн участок алып, ошол эле учурда тиги 2 гектар жанагы спорт аянтчасына делинген, бөлүнгөн жерден баласына дагы бир участок алып алды деген доотторду айтып атышат да. Кандай комментарий бересиз ошого? Ооба, булар жалган. Төрт участок эмес, биз сатып алганбыз элдерденчи, сатып алган участогубуз. Анан күйөөмүн өзүнүн немеси, өкмөт тарабынан тийген участогу бар. Анан үч чекти биз сатып алганбыз. Жанагы эмеденби? Бир Спорт аянтчасы. чекти, туруптур, Шарипов Акматали дегенден сатып алганбыз. Шарипов Акматали, мына жерде Кадыр деген баласы жүрөт го, мына жерде үкасы жүрөт. Бир чекти сатып алдык, Нурланбек деген баладан сатып алганбыз. Дагы бир чекти Асилбеков Алмаздан сатып алганбыз. Бул бешерлер баягы кредит төлөй албай калып, Сатканга туура келгенде биз алганбыз. Анан эле ушу чек алды деп эле жандары калбайт. Эмичи, ошол кишилер кантип элдерге мындай чек жетпей жатса, сиздер сатып алып атасыздар деген суроону Ой, коюп атат. буну 95-жылы алганбыз, биз сатып алганбыз 95-жылдары. Айылдын ичинде. 2011-жылы эмеспи? Жок, ар жерде алар чегибизчи, айылдын ичинде 95-жылдары. Анан жок, андай эмес. Сиздер эми айыл өкмөттө иштесеңиз, айлыгыңыз аз Айыл болсо, өкмөттүн кантип сатып алып атасыздар ошончо төрттөгөн участокторду? Эми биз мал кармайбыз, күйөөм иштейт. Мейли, ал жөнүндө эми сүйлөшпөй эле, могул спорт аянтчасынан бөлүнгөн Спорт аянтчасынан бөлүнгөн эч ким сатып алган, саткан эмес ал жерди. Ошол жердеги жашоочулар көзү тирүүбү азыр айтып берип атышат? Ой, баардыгы тирүү. Буну мына бала жаза берип, текшере берип, ол жабылган иш. Эмне болуп жабылды? 1,35 гектар спорт сарай үчүн калган. Азыр мен картаны көрсөтүп берейин сага. Ал жактан жерлер сатылып атат дегенге кошуласызбы? Жок, кошулбайм, эч такыр кошулбайм. Ар бирин Жети участок сатылып кеткен. Жок, жалган, баардыгы жалган алчы. Берке, мына жерден 1,35 га жер, мына ал жерден спортко калтырылган жер, мына 1,35 га жер, мына жер көзүң. Эмнеге 2 гектар берилинче 1,35 калат? 1,35тин калганын чекке берген. 20 сотик жерди садикке калтырышты, 1,35тенчи, мына жерге калтырылган жерге. Анан кийин мына 1,15ти стадионго баягы балдар ороп алышты, мына ушул жер. Анан Бизге баштапкы токтомду көрсөтсөңүз. Кана токтом, 1,35ке берилген токтом? Аны деген 1,35 мынада турбайбы, кыргыз өкмөтүнүн токтомунда. Жок, бул жака дагы. Эми калганын неме берсин, мен бере албайм маалыматтычы, жер ачып берет. Жок, турак жайга бербейсиздерби? Турак жайга мен катчымын, мен бере албайм. Мен мына сен көрсөт дегенде мен көрсөтүп койдум. Эмнеге бере албайсыздар аны? Бере албайм. Эмнеге? Жер бар, мен бере албайм бул жерлердичи. Көрдүңүздөрбү, ушул жерде мандем болуп атпайбы? Мандем жок, баардыгы нормальный. Анда нормальный болсо бериңиз. Мен бере албайм, менде жок. Бере албаганыңыз үчүн маселе жаралып атат да. Жок, менде жер ачы өзү жооп берсин. Анан бул жакта жаран кайрылып атат. Ошол жерде жери барбы азыр? Бар жери. Сиз ушул катчы жер? 2 гектар стадиону менен деп 2006-жылы үчүнчү эмеде токтом чыккан. 2007 берилген. 2 гектар мына эл силердики деген деп туруп, ошол жерден жети киши мыйзамсыз кылып, мына катчы Өмүрзаков эжебиз өз баласын алган. Кийинки 2012-жылы, мен 2012-жылы баштадым. Баштап Россиядан выпускама келсем, 1 гектар 54 сотик деп жаштарга айттыр. Эми 1 гектар 54 сотик калды 2 гектардан. Ошодон эми мына кечегиде булар эми 1 гектар 32, мына жылдан жылга булар түшүрө береби? Эмне үчүн элдин 2 гектары токтомдун негизинде берилгенди булар эмне, райондун тили бир, госрегистр эми катталган эмес дейт. Катталган туура. Эми мен бул жерге келдим. Токтомдун негизин, токтом бергиле, биз ошон үчүн площадканы ажыратып атайын. Барсам, булар мага токтом бербей, мына жерден кечегиде ана азыркы айыл өкмөтүбүз түртүп чыгарды. Мына жердеги баардыгы эме кылчу, жакалагандар да болду. Ошол үчүн эмне үчүн ушул эме кылды? Биз түшүндүк, сиз бул жакта ошол айыл өкмөтүндө мыйзамсыздык, мындай айтканда, көздөрүн май баскан чиновниктердин мыйзамсыз жагдайларын айткандыгыңызда, ошол абалдан бул кишилер сизге кысым көрсөткөндүгү жөнүндө өзүнчө иликтөө кылабыз. Азыр эми эмнеге сиздер азыр бул жака айтып аткан? Ой, бул баланыкы туура эмес болсо эмнесин айтып берейин, айтып берейин. Туура эмес, айтып бериңизчи. Мен токтомду сага көрсөтүп атам мына. Токтом жок болуп атпайбы, бербейсизби? Бербейм. Кана турак жайга деген токтом? Эй, айланайын, бул кандай түшүнсөңөр, анан кийин сурабайсыңарбы токтомдучу, түшүнбөй эле ушинте бересиңерби силер дагы? Ошо түшүндүрүп бериңиз да, түшүнбөй келдик да сизге. Мына бул кыргыз өкмөтүнүн токтому. Жок, бул жөнүндө сөз жок. Негиз арыздарына негиз эл комиссия түзүп, элдерге берген, Кудушев бала да алган ошол мезгилде, 2007-жылы. Мына токтомдун негизинде болуп атпайбы баардыгы? Болуп атат. Бул ал өзүнчө сөз. Биз стадион жөнүндө сүйлөшүп атабыз азыр. Стадион мына ушул турат, стадион, барып көрсөңөр болот. Балдар Кыскарып кетип атпайбы, кыскарып кетип атпайбы? Бекитилген токтом менен көргөзүп. Ой, ошол стадионго деген бекитилген токтом. Бул айыл өкмөт өзү билет, стадионго калтырабы, ушу эл өздөрү билет. Ошонун ичинен 1,35 ганы элдер өздөрү калтырып атат. Стадион кийин мектеп салабыз дешип. Ошону көргөзүңүзчү. Мен 1,35 болобу, бир эле болобу? Ой, 1,35. Ол токтом жок, мынанын ичинде калдагы, мына 12нин ичинде. Сиздер могу жака токтом чыгарып берип атасыз. 20 соток садикке, 1,5 жерди ушудан 20 сотик берип атат, мына бала бакчасын куруу үчүн деп мына кеңеш берип атат мунучу. Ооба. Эми 1,5. 1. 1. 15ти. 15ти. Азыр ороп алып балдар анаке. Токтом чыгарып атат мына. Ооба, бул мына трансформация болгон, ошону мындай кылгыла деп атат. Эми ошонун четинен кертилип, бүгүнкү күндө сатылып аткандыгын тартып Жок, атабыз. андай жок, кертилип сатылып аткан жер жок эч качан, ал жалган. Ошол 1 гектар 32 сотикти токтом чыгарган, ошол токтом негизинде берилди деп, площадкага кечегиде токтомду ошо жаштарга бердиңер. Жалган чиновник, айыл өкмөттүн жээни, досу, аяш уулдары, ошолор кол койду. Ошолор мыйзам жөнүндө жооп бериш керек. Эмне үчүн сиз ошол 2006-жылы токтом чыккан, 2007-жылы Түшүнбөсөң кой, анычы эмне кыласың? берди. Ошо 2 гектардын токтому менде Бишкекте бар, азыр алты жерге арызым бар. Сен берип эле келе атасың го, бере бер сен. Адилеттик мыйзам издеп жүрөм мен. Жаза бер, эч мыйзам. Жер кодексин бузган үчүн мына мен сизге биринчи келдим. Шарип Жээнбеков иштен чөйүн деп аткан маалда арыздап келсем, аким алды, госрегистр алды, архитектор алды. Сизге келсем, сиз окудуңуз да, мен Каныбек акеге жөн эле берип коем дедиңиз. Бир эмесине кол коюңуз, койбодуңуз. Мен ушул жерден барып прокуратурага бардым. Прокуратура звонок кылдыбы, Кайыпкулов Камчыбектин бирөөсүнө кол коюң. Келгенде үндөбөй коюп бердиңиз. Сиз өзүңүз президентсиз, өзүңүз депутатсыз, өзүңүз сотсуз мына. Көп сүйлөбө. Мына Алла карап турат, мени мынча ыйлаттыңыз. Кой. Мына эми азыр болуп турмай, 2000 эми 1 гектар 32 гааны кайсы токтомдун негизинде көргөзүп берчи, ким кол койду, ким эме болду ошону. Өзү жооп берет. Кымбат, биздин айыл немебиз деле, катчыбыз деле, биз ушул жердин кызы, ушул жердин эмеси, кулуну, ушул жердин кызы, ушул жерге эле кайра келин болгон. Эми кымбат жени ушунча иштетти, ушунча жерге чейин поддержка кылдык. Эми мына окшогон жаштарга баарына бошотуп бериш керек местаны, мен ошону эле айтам. Анан мына чындап эле канча жылдан бери ушу чындыкты талашып келатат бул балачы. Ушуну эч ким карабай, карабайсыңбы, эми ушуну бирөөнүн үйүн өрттөдү деп алып барып камап, каалагандай кылды. Эми мына окшогондор, мына мисалы үчүн бул эже айтып атат, балам Москвада. Москвада эмне жүрөт? Үчөө бир үйдө отурат мыналарчы. Мыналарда үч баласы бир үйдө отурат. А булар болсо, эми чынын айтсам, эми бар жогун баштаганга туура келип атат, башынан башташ керек. Мына жерде ошол башынан берки иштеген айыл өкмөттөрдүн баарынын чектери, ушунун баары ушул жерде. Ишенбесеңер, сүрдүрүп сүрүштүргүлө, баары жок ушу. Мен эми Бишкекте да жашап көрдүм, мен көп жерлерге бардым, Россияда жашап жүрдүм. Мына биздин мына ушул айрыкча мына Кара Кулжа, Ош областында өтө көп экен ушундай немелерчи, коррупцияларчы. Тааныш тамыры болду, каяка барсаң тааныш тамыр, акча болду, бүт эле акча, акча менен басып коет. Азыр билбейм, силер деле акча менен басып коюшу мүмкүн, ошентет. Эч ким укпайт деле. Мына эжелер деле айта албай атат. Мына эженин үч баласы үйүндө, мына ананын үч баласы үйүндө, ана эженин үч баласы үйүндө, бир чеги жок. А булар болсо, мен бул жерден сатып алдым, сатып алса берсин, эй, мына акча бер, мына сатып алдым десин. Жер бирөөнүн үйү эмес, ал бирөөнүн үйү эмес, өкмөттүн жери. Ана жердин баары кимдин чеги эле? Ошол жери өкмөттүн жери, ол өкмөттүн жерин сатып алдым деп атат. Өзү айыл өкмөт иштейт да. Ким эле бирөөдөн сатып алдым дейт? Иштейт да, кимден сатып алды? Эч кимдин жери эмес болчу. Аксакалдан сатып алдым деп айтты. Эч кимдин жери эмес болчу, жөп жөн эле турган жанында эмне эле, баягы жанында суу кеткен селодоктуку деп шылтоолоп жүрүп эле алып алды, коргоп эле. Эми болсо жүрүп бакча кылып алыптыр. Менин беш балам бар, мен жалаң сатып алгам жердин баарын. Беш балама тең жерди сатып алдым өзүм акчама. Мен бир да өкмөттөн чек ала элекмин, бир балама да чек алган эмесмин. Баарыбыз эле элекпиз. Мен толку сатып алдым, балдарым иштеп сатып алдым. Алгансыздарбы, бирөө бекер алды деген, өкмөт бериптир, акысыз эле бериптир, арыз жазган экен, ошол чеги бериптир деген сөз уккансыздарбы? Андай жок. Канча жыл болду мына жерге, бизден канча жыл, мына бир биз 40 жаш, 50 жаштагы балдарга тийген. Эмне дейсиз эми? Эми ушул айыл өкмөттө иштеген, токтой туруп, мындайда айыл өкмөттө иштегендер 30-40 жылдан бери иштегендер, булар жеп тоюп эмнеден ашкандар. Булар бизге окшогонду сөзүн укпайт. Мына эми мен өзүм айт, мыналар кыйынчылыкта жашагандарчы, кыйналып атат аябай. Ушуларга эмнеге өздөрү билип деле коюп, ушулар мындай эмне эле, баягы камсыз үйдү эмне дейт эле, ошондой үй шарттарларга кичине жардам берип коелу деген ой жок да. Мен өзүм эле жашасам болду дешет, өздөрү эле жашайбыз дейт. 30-40 жылдан бери бир месяцтай иштеген катчы жемек түгүл мына жерден ашып кетти го тоюп. Дагы эле жейт. Тоюп алып пенсияга чыкты. Эмнеге чыгарбайт, аны кетирбейт? Берсин местаны. Пенсияга чыкты, ол 60ка чыкты, эмнеге отурат катчы 30-40 жылдан бери бир жерде? Чоң трактор алып келсек да кетире албайбыз деп отурушат азыр. Анан башкага да тиргилик керекпи же? Бечара балдар жүрө берет. Балдар өздөрү Москвага кетип атат, жыргаганда Москвага кеткен жок да балдары. Ошол жактан иштеп, кыйналып келип, азыр эми бир чек 1 миллион болуп атат. Мына жерде чекчи, жөн эле пустой эле чекти 1 миллионго сатып алып, 1 миллион акча табыш кыйын да азыр балдарга. Талаада ошого кетип атат. Аны дагы анан сен кетти, пособие чыгарбайм деп муну ар бир эле кылат. Эмнеге биз пособияны, мен өмүрү пособие алган жокмун. Чекти болсо сатып алдык, өзү балдар иштеп сатып алган. Мен бир марта да бир балама чек алган жокмун. Беш балам алды, 40ка чыгып калды окшойт, бир дагы чек алганым жок. Урматтуу көрөрмандар, ушул жетекчилер, биз азыр Кара Кулжа районунун Кара Кочкор айыл өкмөтүндө турабыз. Эмне үчүн ушу Кара Кочкор айыл өкмөтүн эмне үчүн текшерип койбойт, эй? Текшербейт. Былык иштерге болуп аткан адамдардын Эмнеге текшербейт? Эмнеге ушу бир карап койбойт? Бир местода эстеп коюп, 30 жыл, 40 жыл, губернатор, 60, 70ке чыккан кишилер отурат иштеп. Мына жерде 70ке чыккан кишилер отурат канча жылдан бери. Бухгалтер ол жеп бүтүп, эмнеден ашкан олор. Иштегенде алмашыш керек. Алмаштырыш керек. Эмне кереги бар? Ротация болгон жокпу сиздердики? Болгон жок. Айыл өкмөт келет 5 жылда бирденби. Замы калат, замы айыл өкмөт болот. Айыл өкмөт. 30 жылдан бери ошол эле келет. Мен сага айттым, союз. Калп эле айыл өкмөт шайланат. Урматтуу президент Жапаров, урматтуу Камчыбек Ташиев, мына жогорку депутаттарга, сиздерге кайрылат элем. Ушу элдин, Кара Кулжа районунун Кара Кочкор айыл өкмөтүнүн элдин тургундарынын, ушу элдин көйгөйлүү ушу турак жай салганга ар бир үйдө алды төрттөн, үчтөн, бир үйдө семейный ушул келиндер менен батышып, неберелер менен отурушат. Адилет мыйзам менен ушу чек турак жай салганга мына чечип бериңиздер. Жана мына 30 жылдан бери үч площадка сатылып, мына үчүнчү площадка 2007 Жер саткан кландарга чара көрүңүздөр. Чара көрүп берип, кайта ушу 2 гектар стадион мектебинен берилсин деп Эргешев Беделбай аканын токтомунун негизи менен берилгенди бизге кайтарып берсин. Анан мына суу боюнча, мына Кара Кочкордун башынан этегине чейин анча мынча жерге суу жетпей атат, таза ичүүчү суу дагы жетпей атат. Ушуну ар бир үйгө чыгарып беребиз деп жакалашып, ар ким ошо менен чуркап, элдин көйгөйү көп болуп атат. Урматтуу президент, сиз ушуну адилеттик мыйзам менен, сизге мен кат жолдогом былтыры, ушул катты элге чындыкты чыркыратпай, 30 жылда болгон чындыкты сиз ушул акимдерге, губернаторго, ушу чоңдорго, область боюнча сиз Бишкектен комиссия жөнөтүп, ушуну оң жолго чечип бериңиздер. Эл сиздерден суранып кетет эле. Ошонун атынан чуркаган мен, Кайыпкул Камчыбек. Аты жөнүңүз ким, апа? Карамат Ташматова. Мен бул жерге келгениме мына 20 жыл болду. Мен бул бала бечара эл үчүн күйүп, эл үчүн иштеп атат. Ушуну мына стадионду эле алып берсин бизге, элдерге чек берсин. Мына стадиондун ичине бизде садик жетишпейт, мектеп жетишпейт. Керек болсо Сары Булакка жөнөтөбүз балдарыбызды, керек болсо Кара Кочкорго. Кара Кочкор неменин аягында. Канча жашоочу жашайт бул жерде? Бул жерде бир 8-9 миңдей 9000 адам жашайт. Адам жашайт. Анан бизге Кара Кочкордо? Ооба, Кара Кочкордо. Ошого садикке деп качан бөлүнгөн экен, до сих пор садикти дагы кыла элек. Мына айыл өкмөт чындыгында иштебейт. Аты Биз деле ошо, мен Бурган, биз деле ошо эки балам бар, чеги жок турат, ала албайбыз. Мына башкага өзүбүзгө, мисалы үчүн, ак кыяктарга эметет да, анан салып, мына сатып ийди жерлерди, ала албай эле. Канча жылдан бери очередте турасыз? 15 жыл, 20 жыл болду. Балам эң чоңу 80. Дагы деле сиз үмүт кылып, арыз жазып, чек керек деп атасызбы? Чек керек деп Кайрылып атасыз да? Кайрылып атам, келип атам. Анан абы кожоюнум өтүп кетти. Ошондо ошо кошунам да эми, катчы, ошо азыр эми буяка көчүп кетти. Ошого барып алып, бир сарка эчки багат элек, ошо эчкимди көтөрүп алып, ээрчитип алып, жетелеп алып баргам. Айнана, мынаны алып союп же, мага эптеп чек берип кой деп. Жок, ооба, алып кете. Эмне жедиби аны? Жеген жок. Серкени алып кетпедиби? Алып кеткен жок. Берсеңиз албай койдубу? Албай койду. Анан кайра алып кетип калдым анан. Аныңыз аз болуп калыптыр да анда. Аз болуп, ошо аз болуп калды деп эметпейди да. Анан ошол ала албай. Эмне деди анан сиз алып барсаңыз серкени? Жана катчы Бактыгүл дегенге алып бардыңызбы? Жок, катчы жанагы немеге, Кымбаткачы, Өмүрзак. Кымбат Өмүрзакова жана катчыга. Катчыга. Кошунам эле да үйүнүн аркасында. Эмне деди анан ал? Анан ошол убакта чек берилип калса, ака, берем деди анан. Кийин кожоюнум өтүп кетти. Анан мен айтып атам. Канча балаңыз бар? Алты балам бар. Төрт кыз, эки. Канча келиниңиз бир үйдө турат азыр? Эки келин. Эки келин. Эми мына биз ушул сөздү аябай көп угуп атабыз, урматтуу көрөрмандар. Ушул акимдин же айыл өкмөтүнүн же губернатордун те Ошто отурган. Анан ошолордун төрттөн бештен келиндери бир үйдө отуруп, анан алардын неберелери бири менен бири батышпай, ызы чуу болуп аткан акыбалды бир өздөрү сезип, мындай ошол абалга түшүп ойлонуп көрүшсө, балким сиздерге чек тийип калышы мүмкүн да. Бирок алар эч качан андай жашоодо жашаган эмес, эч качан андай жашоодо жашабайт алар. Ошон үчүн сиздерди ушундай түшүнбөй атат да. Эми ушул жогорку бийликтеги жооптуу адамдар көрүп, ушуну ойлонуп, анан ушул абалды түшүнүп, анан ушуларга жол берип аткан жетекчилердин баарын бирден жоопко тартып, мыйзам бузганын баарысын камап, жазасын бергенде анан сиздерде ишеним пайда болот, сиздерде ыраазычылык пайда болот, адилеттүүлүк бар экен бизде, карапайым элдин үнү жетет экен, карапайым элдин көйгөйү угулат экен деген акыбалга келесиздер да. Анан эгерде ушул бойдон калып кетсе, анда кетсе да бар, ошо айтып атабыз. Сенен бүтпөс арман болуп кала берет. Урматтуу көрөрмандар, биз Кайыпкулов Камчыбек мырзанын сабалышы, ушул ички иштер кызматы тарабынан кордолушу тууралуу РОВДга келдик, жергиликтүү райондук ички иштер бөлүмүнө. Азыр чогуу булардан маалыматты алып көрөлү, саламатсызбы? Жакшы. Ким келдиңиздер? Начальник өзүндөбү? Азыр чыгып кетти эле мына жерде. Орун басарычы? Орун басары. Сиздин аты жөнүңүз? Курманкулов Чыңгыз Райымбердиевич. Бул Кара Кулжа райондук ички иштер бөлүмүндө кайсы кызматтасыз? Кара Кулжа райондук ички иштер бөлүмүнүн начальнигинин сотко чейинки иштер боюнча орун басары. Анда сизге түз эле келип тийиштүү экен. Биз ушул мекеменин жетекчисине келдик эле негизи. Бул жакта сиздерге фамилияңыз кандай эле? Кайыпкулов Камчыбек. Кайыпкулов Камчыбектин арызы боюнча кандай иштер жүрүп атат? Кандай арыз экен? Ушул кол көтөрүп сабап, мойнуна алдырып, кордопсуздар. Бизде андай окуя болгон эмес. Мына көзү тирүү ошол киши келип атат азыр. Былтыр иштегендер баардыгы барбы? Ким дегендер эле аты жөнү? Жоодар. Жоодар? Дагы. Жоодар ошо сиздин ишиңизди алып барат эле. Жоодар деген барбы? РОВДда иштеген. Эме болуп. Сизге чейинкичи? Фамилиясы барбы? Фамилиясы эсимден бир паш чыгып атат да. Үйдө жазылып бар. Фамилиясы бар. Бу арызда деле бар болуш керек, э? Фамилиясынан айтсаңыздар, фамилиясын айтпасаңыздар азыр эми. Мислим Алимбекович барбы? Тергөөчү. Муслим? Муслим. Алимбеков Муслим деген ага иштеп кеткен ал бизде, бирок азыркы учурда которуп. Ошол мен немем ошо ачкан дело. Бул киши айтып койсо, сиздер ал башка иш боюнча алып келип муну сабап атасыздар. Мына ушул жок, аны сабап атасыңдар деп азыр эми аны тактабайлыбы биринчи? Сабадыбы, сабалбадыбы, экспертизасы чыктыбы, чыкпадыбы, эмне болду, кандай болду, аны тактабайлыбы биринчи? Азыр сиздер келип эле прям келип алып сабадыңыздар дегениңиздер. Бул киши жалган айтып атат ушуну. Хорошо, ошонун маалыматын мен тактап бербейм. Ким дегенди коесуздар? Ким? Жоодар дедиңиз, э? Жоодар. Биз Россия укту го бунун трагедиясын. Жоодар. Дагы ким? Ошо Турат дейм, Туратбек. Тдан кеткен бала экен да. Турат деген бала иштебейт да бирок бизде. Дүйнө кара тору бала, ой бекене. Мына Алимбек Муслимди тапка баарын табат. Ошону эле табыш керек да мына. Ошо азыр келет кеткен да, бул жерден которулуп кеткен ал. Ошо келип неме. Кайсы районго кетти? Ошо мен делом ачкан да. Ачып прокуратура. Ал тергөөчү, ооба, бизде тергөөдө иштеген. Ошонун делом ачкан. Жооп бериш керек. Именно жазып алдым, 204-жылы боюнча сиздерге подробно маалымат беребиз. Качан? Качанкыга керек десеңиздер ошого. Бүгүн болсо болот. Жок, бүгүнкүгө эми азыр иш убактысы саат 7:30 болуп атат. 7:30. Анда эртең кайсы күнү келе аласыз? Эртеңки эмес. Жок, бизге мындай эле берсин. Кагаз түрүндө бериңиздер, ооба. Кагаз түрүндө керек да сизге. Кагаз түрүндө официально. 224 боюнча кагаз. Жогорудагы окуя боюнча азыр биз Кара Кулжа райондук прокуратурасынын мекемесине келдик. Бул жагдайга прокуратура кызматкерлери кандай жооп айтат, чогуу күбө бололу. Жүрүңүздөр. Жүргүлө. Саламатсыздарбы? Эмне боюнча келсеңиз? Прокурор каякта? Бул жакта. Өзүндө? Өзүндө. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Атыбыз Улукбек байке, журналистпиз. Келиңиз, байке, отуруңуз. Кана кагазды алсаңыз. Сиз райондук прокурорсузбу? Ооба. Аты жөнүңүз кандай, байке? Абдымамбетов Кубат. Кубат байке, биз бул жактан Бишкектен келдик. Келгендигибиз бул жакта ушул айыл Кара Кочкор айыл аймагындагы 2 гектар социалдык мекемелер үчүн, спорт аянтчалары үчүн бөлүнгөн жерлер бүгүнкү күндө жеке менчикке сатылып, андан ары ушундай жеңичинен өзүнүн жана айыл өкмөттүк иштеген кызматкерлер бөлүп алыптыр. Кайсы айыл өкмөттөн? Кара Кочкор айыл өкмөтү. Сизде кабар барбы? Кабар жок. Сизге арыз келдиби ушул боюнча? Мен бияка келгениме 5 күн болду. Өткөн средадан баштап биз прокуратураныкы эме болгондо ротация болгонбуз. Каяктан келдиңиз ошондо? Биз Көлдөн келдик. Көлдөн келсеңиз, бирок инвентаризация кылып алдыңыз да? Анда азыркы күндө арыз жок анда бизде. Таптакыр түшкөн жокпу? Буга чейин түшкөн жок, бирок азыркы күндө калктан да арыз жок бизде. Анда калк болбосун. Бул жерден биздин президентибиз кат жолдоп атат сиздерге. Президентке чейин кайрылып тур бул жарандар. Анан сиздерге келсе ошо арыз жок, анан келген жок, мен 5 күндөй болду, аз эле күн болду келгениме деп ушундай жоопторду дайым узатасыздар да мына. Дайым узатканы сиз дагы эмес, биз пока биз келгенге 5 эле күн болду атпайбы бул боюнча. Эше 2021 турбайбы бул эме? 2021 жылы келип турбайбы? Келиппи өзү? Жок, эми 2021 айтып атасыз да биз. Бул боюнча арыз түшкөн жок деп атпайсызбы сиз? Жок, эми мындай эми 2021 азыр кайсы ай азыр? 2022 жыл болуп тур. Бир жылдан бери. Бир жыл эмес, 1,5 жыл болуп тур. 1,5 жылдан бери какшатып укпай атыпсыздар, анан эмне кылат? Жок, ким укпай атат? Прокуратура. Эмнесин укпай атат? Көз жумуп атат. Хорошо. Анда айтып бериңизчи. Эмне боюнча кандай эле болду? Мен элдин көйгөйү, мен Кара Кочкор айыл өкмөтүнөн болом, тургунумун. Фамилиям Кайыпкулов Камчыбек Жумабаевич. 46 жаштамын. Элдин көйгөйү бизде площадка стадион мектебинен 2 гектар жер бөлүнгөн. 2006 жылы 90, 2007 жылы берилген. Ошодон 8-7 кишиге сатып ишкен. Кайсы жылдары сатып атат? 2010дон баштап. Ошодон баштап сатып келтирип, кече 2021 8 кишиге сатып атпайбы? Бул айыл өкмөт мына 2 гектар жер аянтын бөлүштүрүү боюнча социалдык объекттер жана спорттук аянтчалар курулсун деп токтом чыгарып берип атат. Бүгүнкү күндө ушул жердин 64 сотугу сатылып, жеке менчик азыр айтып аткан. Анан 135 гектар жер гана калат азыр. 135 гектар гана. Калганын сатып жиберип атышат. Ошону айтып жиберген киши ушул киши экен. Муну кордогон иттин гана баласындай азапты бериптир буга укук коргоо органдары. РОВД азыр эми уксаңыз, РОВД канча бир 4-5 саат сабаптыр бул кишини. Ал жагы ошо президентке чейин барыптыр, кайрылып бүт жака мынандай кылып кат таштап келиптир мына катты. Эми азыр ушул РОВДны, жергиликтүү бийликти көзөмөлдөөчү, мыйзамдуулукту орнотуучу орган бир гана сиздерсиздер. Курманкул Зулушев мырза улам телевизордон, Жогорку Кеңештен мыйзамдын бир тамгасы да бузулбайт. Мыйзам баары бирдей иштейт. Карапайымдарга да иштейт мыйзам деп мындай бир сайраганы сайраган. Бирок бүгүнкү күндө бул жарандар чындык таппай 1,5 жылдан бери жүрөт экен да. Эми ушуну сиздин мындайча айтканда дарыметиңизди көрөбүз. Мынау арызды алып калыңыз азыр. Текшертип, ушул кишиге карата куугундукту кылып аткан РОВДнун жетекчилерин жоопко тартууну и ошолорго чара көрүүнү мыйзам чегинде карашыңыздар керек. Бир минут, жер боюнча кайрылып алсаңыз, например, причем тут милиция, мисалы? Эмнеге кандайча алар? Бул мафия болуп атыптыр. Жок, эми уксаңыз. Жок, сизге ошол арызды арызданган үчүн башка шылтоо менен РОВД муну алып келет дагы, ошол күнү алып келип камап. Урат. Жерге жеткен киши жок экен бул жакта. Жерди өкмөттөн эч кандай бербейт экен, бекер. Бүт сатып, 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 тааныш тунуш жеңичинен сатмай экен. Анан эми ушуга сиздерди да жөндөн жөн ротация кылган жок. Эми ушундай коррупционер болуп кеткен үчүн прокурорлор билип, ошол тааныш тунуш болбосун, ушулар иштесин деп жиберди да, эми көлдөн келипсиз. Эми бул кишилерге азыр канчалык чындыкты көрсөтүп бересиз? Убакыт берели, 14 күн ичинде сиз чечкиндүү кадамдарга барып, мыйзамдуу, мыйзамдуу эмес экенин аныктап беришиңиз керек да. Мен Холмурзаев Турат Абдыкадырович, 1981 жылы Ош областынын Кара Кулжа районунун Кара Кочкор айылында төрөлгөм. Ары жактан ошо 65 сотигин айыл өкмөт таап берсин. Ошо кылган адамдар мурункуларын жоопко тартсын. Алмайдын бермейи бар, жемейдин чычмайы бар дейт. Жооп берсин, как положено. Себеп дегенде, биз, мигранттар, жүрөбүз Россияда кыйналып. Биздин көйгөйүбүздү ким түшүнүп атат? Эч ким түшүнгөн жери жок. Биз кыйналып атабыз ал жакта. Канча деген мекендештерибиз өлүп калып атат. Ошондой эле баягы фондунун акчасы, Кара Кочкордун эли. Ошондой эле көп адамдар иши болбой кайтып келип атат. Ошолор келип бир айылда тирилик кылайын десе дагы, айылдын өкмөтүнүн фондунда эч кандай жери жок. Эч кандай мындай 1 гектар жер алып алып, күнүмкү тирилигин өткөрөм дегенге жер жок. Буларды адам ордуна көрбөйт экен айыл өкмөтү. Бул өзү негизи туура эмес. Как дойный корова буларды жаман үйрөтүп коюп атабыз. Ошол себептен колдогула бири бириңерди, айылыңардын темасын көтөргүлө. Мен ушун үчүн мына балдарга, Бишкектен балдарга жалдырап, жалынып жүрүп, ушу балдарды чакырып, мына ушуларды чакыртып келдим айылга. Булардын илим, билими бар. Бизде билим жок. Мен бешинчи класс бүткөн, мен билимим жок мисалы. Бирок закон эмне экенин, көп нерсени мисалы түшүнөм. Ушул балдарга кайрылдым. Жардам берип койгула айылыбыз үчүн. Айылыбыз жок болуп кетип атат. Жерлердин баардыгын басып алды. Эртең 30 жыл ушул нерсе болуп атат. Эмне, мен эртең эмне, 30 жылдан кийин эмне, көрүмдү, эмне, өлүп калсам, эмне, көрүм сатып аламбы мен ушул Кара Кочкордон? Ошол себептен кайрылып атам мен, кара кочкорлуктар. Кеткиле, фондун акчасын айыл өкмөт кылбай эле, биз өзүбүз ырас салымыбызды коштукпу, ушул айыл өкмөттөн көтөрсөк, ошондо бир ийгиликке жетишебиз. Себеп дегенде, мына жерде 65 сотиктен нарыктан берсин. Мен кайрыларым ошол, балдар. Мына, урматтуу көрөрмандар, биз Кара Кулжа районундагы өзүңүздөр көргөн жер мафиясына байланышкан, жер көйгөйүнө байланышкан акыбалды айтып бергенге аракет кылдык. Албетте, айтылган көз караштарды, пикирлерди өзүңүздөр туура талдап, баа берет деген ойдобуз. Ошол эле учурда ушул жогорудагы укук коргоо тармагында иштеп аткан кызматкерлер качан, канча убакыттын ичинде бул багытта чечим кабыл алып, кандай жыйынтыкты чыгараарын дагы биз алдыда сиздерге көрсөткөнгө даярбыз. Күтө турабыз, ошолордун жыйынтыгын дагы биз сиздерге тааныштырабыз. Урматтуу көрөрмандар, ушул биздин берүүнү көрүп, талдап, анализдеп, өзүңүздүн пикириңизди, көз карашыңызды жазып, башкаларга бөлүшүүнү дагы унутпаңыздар. Ошол эле учурда биздин ушул каналыбызга катталып, өзүңүздөрдүн көз карашыңыздарды дайым билдирип, биз менен бирге баардык нерседен кабардар болуп турууну биз сиздерден өтүнөбүз. Бар болуңуздар.